Ассаламу алейкум, жалпы Факт KG YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Мына, Ала Тоо аянтында, Киев көчөсүндө жол кырсыгы катталды. Мында мына ушул автоунаа ушул жерден кайрылам деген учурда бул жактан маршрутка келип, муну сүзүп кетип, анан маршрутка буйтап келип, биякта токтоп турган машиналар дагы сүзүп кетиптир. Азырынча бул унаалардын айдоочулары биле элек болуш керек, келе элек да болуш керек. Урматтуу көрүүчүлөр, мына, өзүңүздөр билесиздер, бул Киев көчөсүндө жеңил автоунаалар болгону чыгышты карай кетишет. Ал жактан бияка маршруткалар гана каттайт. Мына ушул ак автоунаа ушул жерден кайрылам деген учурда маршрутка келип, сүзүп кетиптир. Азыр кырсык болгон жерде милициянын патрулдук кызматкерлери иш алып барууда. Мына, урматтуу достор, мына ушул токтоп турган автоунааларды сүзүп кеткен маршрутка мына ушул. Мына бул жерде азыр тазалыктын кызматкерлери дагы бул жерди тазалап атышат жана милициянын кайгуул кызматкерлери дагы ыкчам иш алып барууда.